أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Аламдардын эсе жаратуучусу, жоктон бар кылган улуу Аллах Таалага алкыштар, мактоолор болсун. Жана ал заттын элчиси ааламдарга ырайым боорукерлик болуп жиберилген, бизди туура жолго багыттаган, туура жол көрсөткөн адамдардын эң улуусу, эң абзели Аллахтын элчиси Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга, ал кишинин үй бүлөсүнө, сахабаларына, аларга ээрчиген момундарга Аллахтын ырайымы, боорукерлиги, кечирим, саламы, салаваттары болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, амансыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнгү түз эфирибизди да баштап алдык, иншаллах. Биз бирөөнү окуганы барып, кайра келгиче бир убакыт болуп кетти. Үйүнө бардык эле. Ошого бир аз кармалып калдык. Амансыздарбы? Эмне жаңылыктар? Бул жакта менин шеригим Сулайман Ажы Ошко кеткенине байланыштуу Бишкекте өзүм кабыл кылып, түз эфирлерди дагы бул жактан өзүм өткөргөнгө аракет кылам. Иншаллах бүгүнкү түз эфирибизди иншаллах Аллах Таала эки дүйнөбүзгө пайдалуу кылсын. Дүйнө жана ахиретибизге пайдалуу маектерден кылсын. Иншаллах Аллах Тааланын каалоосу менен бардык нерсе Аллахтын кудурети менен, Аллахтын бизге берген товфийкы менен, толугу менен, Аллах Тааланын бизге берген ырайымы менен иншаллах бардык ийгиликтер Аллахтын гана каалоосу менен. Аллах Таалага канча мактоо айтсак, ошончолук аздык кылат. Аллах Тааланы канчалык аруласак, ошончо аз. Аллах Таала бизди бүткүл ааламдардын үстүнөн инсандарды өзгөчө эң улуусу кылып жараткан экен. Адам бул эң улуу жан. Бул башка махлукаттардын ичинен, башка жаратылган нерселердин ичинен эң өзгөчө, улуу, урматтуу болуп жаратылган. Аллах Таала инсан жана жиндерди жалгыз өзүнө ибадат үчүн жаратканын өзү улуу китебинде баяндап, Зарият сүрөсүнүн 56 аятында Estağdu billah ve ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Men insan жана жиндерди жалгыз өзүмө ибадат кылуулар үчүн гана жараттым, деди Аллах Таала. Бизди Аллах Таала ушундай улуу кылып жараткан экен. Адамды, инсанды улуу кылып, урматтуу кылып жараткан экен. Демек анын максаты дагы бул дүйнөнүн өткүнчү убактылуу бир маталарын үчүн эле эмес, балким эң улуу максат болуш керек. Адам жаралыштан максаты дагы улуу болуш керек, башка махлукаттарга караганда. Мисал үчүн мал жандыктар союш үчүн этин багып, аны семиртип, багып, союп жейбиз. Алардын сүтүн ичебиз, мөмө-жөмүштөр биз адамдар жеш үчүн, аба биз үчүн, аба үйдө жашайбыз, пайдаланып. Бардык нерсенин бул дүйнөдө максаты бар, күндүн өсүмдүктөргө өзүнүн пайдасын, энергиясын бериш үчүн жамгыр асмандан жаайт, өсүмдүктөр чыгыш үчүн. Күн менен түн алмашат, күндү тиричилик үчүн, түн эс алуу үчүн. Деги эле аалам, карасаңыздар, ааламда болуп жаткан процесстер, ааламда болуп жаткан бул кыймылдар бардыгы адам үчүн. Ушул инсандын пайдасы үчүн, инсандын кызыкчылыгы үчүн кызмат кылат.
анда эми суроо туулат. Адам эмне үчүн анда? Адам эмне үчүн жаралган анда? Адамдын максаты эмне? Адам жаралгандын максаты эмне? Дүйнөнүн максаты бар. Дүйнөдөгү болуп жаткан күн түн алмашы, мезгилдер алмашы, дарактар өмө бериши, жашылдашып, бардыгы өзүнүн убагында, өзүнүн максатын, өзүнүн ишин кылып жатат. Чыныгы мына орундуу суроо, адам эмне үчүн анда? Адам эмне үчүн жаралган десе, Аллах Таала аны өзү баяндап жатат улуу китебинде. Азыркы томунда айтып өткөндөй, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Мен инсан жана жиндерди бир гана өзүмө ибадат үчүн жараттым деди. Биздин максат ушул. Момун, мусулмандын максаты. Деги эле пенденин бул дүйнөдөн эң биринчи максаты бул Аллах Таалага ибадат кылуу. Башка нерсе эмес. Мал дүйнө чогултуп, үй бүлө куруп, бала чака көбөйтүп, машина минип, үй салып, булардын бардыгы өткөл жашоодо калып кетчү нерселер. Бирок акыретке алып бара турган амалыбыз бир гана жакшы жасаган иштерибиз, жакшылыктарыбыз, соопторубуз жана тескерисинче жасаган күнөөлөрүбүз. Биз кайсынысына көп аракет кылышыбыз керек. Биз күнөөлөрдөн сак болуп, күнөөлөрдөн алыс болуп, Аллах Таала арам кылган нерселерден катуу тыйылып, Аллах буйруган нерселерди, буйруган иштерди убагында аткарып, өзүнүн шарттары менен аткарып, Аллахтын ыраазылыгы үчүн бул дүйнөдө жашап өтүшүбүз керек. Мына ошондо Аллах Таала дүйнө жана акыретибизди иншаллах оңдойт. Сиздерге бул эфирдин башында эң эле биринчи насаатым бул дүйнөгө эмнеге келгенибизди эң жакшы билип алалы. Бул дүйнөгө эмнеге Аллах Таала биз жаратканын эң жакшы билип алалы, жакшы түшүнүп алалы. Ким болсоңуз дагы, аял, эркек, кедей, кембагал, тоодо жашайсызбы, шаарда жашайсызбы, айылдабы, шаардабы, деги эле дүйнөдөсүзбү, бул дүйнөдө жашап жатасызбы? Сиздин максатыңыз, эң чоң максатыңыз, эң алдындагы ал максаттан эч кайсы башка нерсе өтүп кетпеш керек. Башка максаттар, башка тилек, башка ой, башка максат мунун астына, тагыраак айтканда, Алланы ыраазылык кылуу, Аллах Таалага ибадат кылып, Аллах буйруган иштерди аткарып, кайтарган иштерден кайтып, ушул максаттан алдыга башка максат өтүп кетпеш керек. Бул дүйнөнүн иштери, бул дүйнөгө жетүү максаттар, бала чакалуу болуу, үй бүлө куруу, үй салуу, деги эле дүйнөнүн иштери, кооздуктар, булардын бардыгы адам ниет кылып, максат кылган нерселер. Бирок эң негизги максатыбыз бул дүйнөнүн бул өткүнчү нерселери болуп калбаш керек. Аллах Таала бул дүйнөнү бизге бергенден кийин аны бардык нерседи тыйып койбоду. Мени жаша, кийин, байы, бирок Аллах буйругандай. Аллах Таала көргөзгөндөй. Же ич, кийин Аллах Таала көрсөткөндөй. Аллах Таала арам кылгандан алыс болуп, адал жол менен үйлөн, бала чакалуу бол, байы дегендей. Аллах Таала өзү Куранында айтат: وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. Бул дүйнөдөн максатың, насибиңди унутпа дейт Аллах Таала. Бул дүйнөдөн дагы насибиңди деген ошо дүйнөнүн
байлыктары, үйлөрү болсун, машина минели, же жакшы кийинели, же жакшы тамактаналы. Булардын бул дүйнөдө насибиңди унутпа дейт. Бирок эң ушул максатты бир гана ушул дүйнө кылып албаш керек. Бул дүйнөнүн дагы жакшылыктарынан пайдалан, бирок Аллах көрсөткөндөй. Жана Аллах сага жакшылык кылгандай, сен да Аллах Таала адамдарга жакшылык кыл деп ушундай аяты бар Аллах Таала. Иншаллах бүгүнкү түз эфирибизди дагы иншаллах сиздерге бир жакшылык болушун үчүн уюштуруп атабыз. Күнүгө ар жуманын ар ишемби күндөрү. Билесиздер, дайымкы эле эреже боюнча кетип атабыз. Биринчи саатыны суроо жооп бөлүмү кылганбыз. Кийинки экинчи саатыны иншаллах сиздерге Аллахтын китебинен, Куран аяттарынан дем салып беребиз. Андыктан биринчи бөлүмүбүз суроо жооп. Сиздерди кыйнаган көйгөйлөрүңүздөр болсо, ошодон бир иншаллах шарияттан бир чечим айтканга, шарияттан бир жооп бергенге, Аллах кадыр кылганча, билишибизче жооп бергенге аракет жасайбыз. Анда биринчи Инстаграмга келген суроолорубузга кайрыла берсек, иншаллах Фейсбугубуз азыр микрофонсуз болуп жатат. Тилекке каршы иншаллах мен үнүмдүн барынча катуураак сүйлөгөнгө аракет жасайм. Фейсбуктагы досторубуз угушу үчүн. Анда суроону окуй бериңиз башынан. Ассаламу алейкум. Биринчи суроо. Ассаламу алейкум. Эгерде намаз окуп жатып жаңылып калсам, кантип улап кетсем болот же кайта башынан окуп башташ керекпи дейт. Намаздын кайсыл жеринде адашып атасыз? Мисалы үчүн, Фатихада адашып атсаңыз, ошо кайра эстегенге аракет кылышыңыз керек. Кайра ошо ордунда улап таба алсаңыз, такыр эстей албай, таба албай калсаңыз, башка сүрөнү деле окуп койсоңуз болот иншаллах. Менин жүрөгүм ооруп, коркуп чочуй берем. Бул эмненин белгиси деген суроо келди. Бул сиздин табиятыңыздан болушу мүмкүн, балким өзүңүздөн дагы болушу мүмкүн. Коркоктук бир сезимиңиз күчтүү болгондон да болушу мүмкүн. Бул биринчи тарабы. Экинчи тарабы, адам жин кирип кетсе дагы, ичинде жин болсо дагы коркуу сезим күчөп кетет. Анан сыйкыр, кара дуба менен ооруса дагы, анда коркуу сезим күчөп кетет. Башта коркууга эмес, бир баатыр киши болуп, караңгылардан коркпогон ушундай киши, бирок кокустан эле бир мында коркок болуп калды. Жада калса сыртка дагы бир шериги менен чыга турган болуп, ушундай коркок болуп калды. Бул адам сөзсүз окуп текшертиш керек. Өзүндө жини болсо адам коркок болот, аркасында бирөө жүргөндөй болот, кулагына бир шуурагандай болуп, шуулдап дегендей, ошол сыңарында белгилер анда болуп жатса, анда демек сөзсүз окутуш керек. Жини бар адам, сыйкыр менен дубаланган адамда ушул белгилер да бар. Коркуу сезим күчөп кетет. Бир нерселерден бир шумданат, бат шумданат. Бир нерселерге тез реакция берип, бир болбогон нерсеге дагы реакция берип, коркуп кетип, ушундай ордунда тура албай, же болбосо коркоктук күчөп кетет. Буну сөзсүз окуш керек, окуп текшертиш керек. Анан корккондо адам табиятынан да болот. Албетте кокустан бир ит чыгып кетсе, үрө койсо, же караңгылыктан коркуш, жырткычтан коркуш, бул ар бир адамдын табияты. Бул табиятында бар нерсе, ал жөнөкөй көрүнүш. Бирок дайым Аллахка таянып жүргөндү үйрөнүш керек. Бардык Аллахтан болот. Деп, Аллах Таала каалаган зыян берет. Ким канча зыян берем десе дагы деген этикатты жүрөккө сиңириш керек. Ошентип түшүнүп алыш керек. Бул дүйнөдөгү, пайгамбарыбыз айтты го, сага бүткүл адам келип, бүткүл жер жүзүндөгү жин адам болсун,
бардыгы келип сага бир зыян беремин десе, Алланын каалоосунчалык гана зыян бере алат. Эгерде бүткүл адам, бүткүл жин чогулсун деги бардык нерсе дүйнө келип сизге бир пайда берем, сенин пайдаңа бир болуп кет же өнүгүп кетсин деп ушундай бир сизге жардам берем деп турса да, Аллах каалагандан ашыкча пайда жеткире албайт. Муну жакшылап түшүнүп алыңыз. Аллах Таала каалаганчалык эч ким бирөөгө ашыкча зыян бере албайт, эч ким бирөөгө ашыкча пайда бере албайт. Тагдырлар, адамдын тагдыры, пешенесине тагдыр жазылган, тагдыр китептер жазылган, сыялар кургаган, калемдер көтөрүлгөн. Болду. Тагдыр жазылган. Аллахка таяныңыз, Аллахка тоокел кылыңыз. Аллахтан коргонуп жүрүңүз. Аллахтан гана коргонуу сураңыз иншалла. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум. Кара дубаны канча жолу окуса жок болот деген суроо келди. Ва алейкум ассалам. Сыйкыр кара дубаны канча жолу окуш деген маселе анын ичиндеги дуанын канчалык күчтүү таасир кылганы же орто же жеңил түрүнө байланыштуу болуп, ар түрлүү күндөр ажыратылат. Балким 15 күн, балким 1 ай, балким 1 күн. Ал окуганда байланыштуу болот. Окуп көргөндө адам ага диагноз койгондон кийин оор жеңилине карап туруп айта алат. Жалпы бардыгына ушунча күн кетет деп айтыш кыйын. Бул дагы өтө өзүнүн канчалык сыйкыр таасир кылганына байланыштуу. Кээ бирөөлөр катуу ооруйт. Сыйкырдан бүгүнкү күндө бир үй бүлөнү окуп жатабыз. Өтө оор. Өтө оор. Аллах шифа берсин. Аллах шифа берсе эч нерсе эмес. Бирок ушундай ооруңа жейт. Колдорунда ушундай сайып ооруйт. Колдоручу. Ийне сайгандай уруп. Уйкулар жок. Уйку уктаса деле жакшы эс ала албайт. Ушунчалык дайым бизге кыйналганын, ушундай кыйналып кеткенин айтат. Мен аны угуп, мен кыйналып кетем. Ошо өтө сыйкыр кара дубанын себебинен ошондой оор бир абалга түшүп калган. Андайларга көбүрөөк убакыт кетет. Жеңилдер болот, аларга жеңилирээк, азыраак убакыт кетет. Ошон үчүн убакытты бир убакытка айтыш кыйын. Ошон үчүн бул суроону түшүнүп алыш керек, токтотуп эле коюш керек. Канча күн кетет? Канча күн кетет деген суроо бул орунсуз. Бул адам кантип бирөөнүн ден соолугуна сен ушунча күндө жакшы кылып коёмун деп гарантия бере алат. Шипаны Кудайдын колунда турса, Кудайдын колундагы нерсеге адам ушунча күндө жакшы болосун. Кепилдик берем, гарантия деп айткан болсо, ал жалганчы болгон болот. Иншалла, Аллах кадыр кылганча, Аллах кааласа бир убакытта, бир күндө деле жакшы болуп калышыңыз мүмкүн. Аллах кааласа 3 күн. Биздин тажрыйбабызда ушундай. Ушундай оор адамдар келген. Бир окуганда жакшы болуп калгандар абдан көп. Бирөөлөр бар, жеңил түрү, бирок аны көп окуп көрсөң, дагы окуган сайын козголо берет, ага дагы көбүрөөк күн кетип калат. Ошондой сандайдай. Аллах Таала ар бир ооругандарга өзү биринчи шифа берсин. Аллахтан сураш керек баарына. Аллах берет. Аллах сөзсүз берет. Ооруган адамдарга оорулуу анчалык күчтүү жеңил болбосун, Аллахтан бекем сурасын. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум. Устаз, дайым түшүнүксүз түштөрдү көрө берем. Ак жылан көрөм. Түштүн баарына ишенүүгө болобу дейт. Ак жылан көрөм. Түштөргө жылан кирсе, ит кирсе, мышык кирсе, өлгөн маркумдар кирсе, анан түшүндө көп жардан кулагандай болуп, учуп түшүп, бир наристелерди көрүп, наристелерди эмизип жаткандай болуп, түштөрүндө
ушулар санап атам эң чоң белгилери. Ит, мышык, жылан, өлгөн маркумдар, наристелер. Анан жардан учуп кулап түшүүлөр, мүрзөлөр. Бул түштөр кирип жатса, анда сыйкыр бар. Ал адам сөзсүз дарыланыш керек. Бул кээде эмес, дайым кирсе. Кээде бир айда бир, же бир жылда бир кирип койсо, бул жөнөкөй катардагы эле түш болуп калат. Бат болот, тез болот. Эң узагы 2-3 күндө бирден сөзсүз көрөт. Бул адам сөзсүз окутуш керек. Сыйкыр, жин болушу толук ыктымал. Муну түз эфирде дагы ошо сиздерге окшогон сыйкыр менен, жин менен ооругандар болсо, же өзүмдү текшертемин дегендер үчүн алыстагы сиздер үчүн иншалла уюштурганбыз. Азыр 2-нчи саатыны күзөтүңүз, ошол жерден угуп өзүңүзгө диагноз койсоңуз болот иншалла. Кийинки суроо: саламатсыздарбы? Менин суроом, мени бир эжем бакшыга көргөзгөн экен. Ал мындай дептир: бул кызда өтө күчтүү кара дуба бар, ичине бир нерсе кирип кеткен дептир. Окутпасаңар инвалид же айрылып каласыңар дептир. Ушул айтканына ишенсе болобу дейт. Валейкум ассалам. Урматтуу мусулман бир тууган. Ал бакшыга барыштыгы өз эң бир чоң ката болгон. Бакшы аялга да өзүңүз ачык эле айтып атасыз. Бакшыга барыш эмне? Бул өтө чоң күнөө. Этият болуш керек. Ал барыш, мен анын жообун айтпай атам, анын жообун ага ишенич жөнүндө айтпай атам, ага баруу жөнүндө мен айтып жатам. Ага барыштык туура эмес, туугандар. Ошону түшүнөлү. Аларга жолобоңуздар. Алардан эч кандай жакшылык жок. Зыян көрсөңүздөр, көрөсүздөр, эч качан пайда таппайсыздар. Пайдасы жок. Күнөө, өзүңөргө күнөө топтойсуңар, ден соолугуңуздарга дагы зыян алып келесиздер. Сыйкыр менен ооруган болсоңуз, сыйкыр дагы күчөйт. Бакшыга барса. Тажрыйбада көрүп жатабыз. Көпчүлүк адамдар бат эле жакшы болот. 80-90% адам айыгып кетет Аллахтын каалоосу менен. Бирок көз ачыкка барып койгон адам, көз ачыкка бир айтканын кылып, ал айтканды, буйруганды аткарып койгон адам, мен көрө элекмин, толук жакшы болгон. Ушул убакытча аябай созулуп кетет. Аябай узакка чозулуп кетет. Жакшы болбой калат. Өмүр бою да кутулбашы мүмкүн. Ошо көз ачыктын айтканын кылып, көз ачыктар менен көп катташып жүргөндөр болсо. Аллах таала шифа берсе, тобо кылып, өкүнүп кайтса, иншалла алда толук жакшы болуп калат Аллахтан. Бирок тажрыйбадан келип чыгып айта турган болсом, аябай узак. Башка адамдарды мен жакшы болосуң, иншалла 10 күн, 7 күн ниет кылабыз, жакшы болуп калат. Бирок көз ачыкка барып, бакшынын айтканын кылып жүргөн адамдар аябай созулуп кетет, аябай созулуп кетет. Өздөрү да тажап кетет. Билесиздер, бардыңыздар билесиздер. Көз ачык бакшыга барбаш экенин, барбоо керегин бардыңыздар түшүнүп билдиңиздер менимче. Бардык Кыргызстан эли бардык эле барбаш керек, болбой, туура эмес деп билишет, бирок билип туруп деле бара бергендер бул өтө жамандык. Ошон үчүн тыйлалы, коюңуздар ошо бакшыларды, жабыңыздар анын эшигин. Куран менен дарылаңыздар. Алланын китеби менен дарылаңыздар. Эгер сиз сыйкыр, жин оору менен оорусаңыздар. Эми аны ишенүү. Балким туура болушу мүмкүн. Окутуп көрөңүз. Бирок ага ишенип эмес. Өзүңүзгө диагноз койдуруп алайын. Балким сыйкыр, жинден мен текшеринип алайын деп эле. Ага ишенип эмес. Алар адамдардын эң жаманы. Көз ачык бакшылар, сыйкырчылар, жаратылган адамдардын эң ыпласы. Сиздер аларды кантип барып аларга ишенип, кантип алардан бир чечим сурап, алардан кантип жардам сурап атасыздар? Таң калыштуу. Өзүнүн жашоосу бардак, өтө бир туңгуюкка кептелген, балчыкта жүргөн адамдан кантип жардам сурап атасыздар? Таң калыштуу. Кантип силерге алар жардам берет? Кантип сиздин көйгөйүңүздү чечет ал?
Бакшы көз ачык эмне иштерди кылат билесиздерби, туугандар? Намаз окуйт экен, ажыга барат экен, Куран кармайт экен, теспи кармайт экен, зикир кылат экен деп эле барыша берет экен. Жок, алар аны кармап отуруп, Куран кармап, намаз окуп, 1000 жолу ажыга барса деле көз ачыктык кылып атса, ал кылып аткан иши туура эмес да. Бакшы көз ачык болуш үчүн адам өтө ихлас, өтө бузук, арам иштерди кылыш керек. Аларды айтсаңыздар, аларды айтканга адам тили барбайт. Бирок айтышым керек, сиздер алардын ким экенин билип алыңыздар. Көз ачык бакшылардын ким экенин жакшылап билип алыңыздар. Бакшы көз ачык сыйкырчы болуш үчүн, адам көрүш үчүн, ошо көзүнө келип бакшылык кылыш үчүн, сыйкыр окутуш үчүн, күчтүү бакшы болуш үчүн ал эмне кылат билесиздерби? Намаз окуйт, кусулсуз окуйт. Биз даратсыз намаз окушты элестете аласызбы, мисалы үчүн сиздер даратсыз намаз окуй алуу, окуштук кандай кыжалат болсун? Мен даратым жок, кантип намаз окуйм дейбиз, бардыгыбыз намаз окуганда. Алар дарат бул жакта турсун, кусулсуз намаз окуйт, кусул кылбастан намаз окуйт. Эмнеге намаз окуйт десе, Аллахка ошондой өзүнүн жин, шайтандар талап кылган иш ошол. Сен жин айтат, шайтан айтат, ага айтат көз ачыкка, бакшыга, сыйкырчыга, намаз оку ушундай, кусулсуз окуйсуң. Ал намазды урматсыз кыласың, ушундай тебелейсиң намазды. Намазга ушундай урматсыздык кыласың дейт. Алар аткарат. Аткарса, анан жиндер анын айтканын кылат. Куранды тебелетет, туугандар, бул кандай иш? Алланын ушундай улуу китебин тебелештик кандай иш? Көрүп атасыздар, социалдык тармактарда көптөгөн видеолордо Куранды кичине тебелеп койсо каргайбыз, Үйлөр күйүп кетип, Куран күйбөй калган болсо, машалла, машалла, бу Алланын китеби, кара өзү сактап коюптур деп канчалык ыйманыбыз күчөп, Алланын китеби сактап коюптур. Машиналар күйүп кетет, Куран күйбөй калган окуяларды көрүп атабыз. Мына ыплас эң бузуку көз ачык бакшы Алланын китебини тебелейт. Ишенип коюңуздар. Күчтүү бакшы көз ачык сыйкырчылар тебелейт Алланын китебин. Наскисине астына ошо носки менен кийгизип дааратканага барат, ошо Куранды тебелеген абалда. Сиз ошолордон жардам күтүп, ошолордон чечим издеп жүрөсүздөр. Ушундай, Аллах сактасын, ушундай ыплас түрлөрү бар, өзүнүн махрамы менен зына кылгандары бар. Ошентип бакшы көз ачык болот, көз ачык болуш үчүн. Ошолорду кылыш керек. Бул жакта сизге теспи кармап, аулияларым бар, улияларым бар, сенин ыйыгың бир нерселер экен деп сизди алдап окшото берет. Кылган иши аябай жаман, өтө кылат. Курмандык чалат, курмандык кылат. Жиндер үчүн курмандык соет. Тоок соет, кой соет. Ар кандай ушундай жин үчүн, жиндер үчүн курмандык кылыш бул кандай чоң күнөө билесиздерби? Курмандык чалуу бир гана Аллах үчүн болуш керек. Эгер башкалар үчүн болсо, ал ширк өтө чоң күнөө болот. Алар ошону ойлонбостон, көз ачык бакшы болуш үчүн ошол ишти аткарат. Жиндер үчүн атап курмандык кылат. Муну ол өтө чоң, жетишкен чоң күнөө. Жеткен чоң күнөө. Курмандык чалат жиндер үчүн. Эмнеге десе, ошол жин ага моюн сунуш үчүн. Жинден кызыкчылык бар да. Жин менен бакшынын, жин шайтан менен бакшы көз ачыктардын ортосунда келишим бар. Экөөнүн тең кызыкчылыгы бар. Мисалы үчүн адам менен адам мамиле кылса, соода кылса, бизнес кылса, акчанын үстүндө кызыкчылык болот, Соодада акча менен, башка бизнестерде акча менен. Жин менен бакшынын ортосунда кандай кызыкчылык бар десе,
Жиндин кызыкчылыгы адамдарды бузукулукка, тозокко алып кетүү. Мына анын эң чоң кызыкчылыгы. Ага акча, дүйнө керек эмес жин шайтанга. Алар адамдарды тозокко алып кетиш керек. Шайтандар тозокко өзү менен алып кетиш алардын эң чоң максаты. Адамдын максаты бул дүйнөдө башында айткандай ибадат болсо, Алланы ыраазылык кылуу максаты болсо адамдын, мусулмандын, момундун максаты Алланы ыраазылык кылуу, ибадат, бейишке кирүү болсо, алардын жин шайтандардын эң чоң максаты адамды тозокко алып кетүү. Канчалык көп тозокко алып кетсе, ошончолук ал кубанат, ошончолук ал максатын ишке ашырат. Ал көз ачык бакшынын максаты, анын кызыкчылыгы эмне? Дүйнөнүн болгон бир байлыгына жетиш. Көп адам көрсө, көп акча түшсө, көп чоң бакшы болсо. Ал үчүн ошондой арам иштер кылат. Толгон токой дагы айта берсең өтө көп арам иштери бар алардын. Алар өтө караңгылыкта. Кантип аларга барып жардам сурайсыздар? Алардан Аллах Тааладан коргоо сураш керек. Ва мин шаррин наффасати фил уқад деп атат Аллах Таала. Фалак сурасын бардыгыбыз билсек керек. Түйүндөргө дем салган бакшы көз ачыктардын жамандыгынан деп коргоо сурашты буйруп атат Пайгамбарыбызга. Алардан коргонуу сураш керек аларга барыштын ордуна, туугандар. Аларга барып бир нерсе сураштан, аларга кадам басыш бул жакта турсун, алардан коргонуу сураш керек. Алардан жамандыгынан Аллахтан коргонуу сураш керек. Силер коргонуу сураш керек болгон ушундай коркунучтуу, ушундай иплас адамдарга өзүңүздөр кадам басып атсаңыздар. Кандай деген нерсе? Аллах сактасын. Токтотуңуздар. Аял, эркек бардыңыздарга насаат. Тактотуңуздар бакшы көз ачыктарга кадам басышты. Биз кайрыла турган, биз жардам сурай турган, көйгөйлөрүбүздү чече турган улуу Раббибиз турат го. Улуу жаратуучубуз, ааламдардын ээси, сизди жоктон бар кылган, ар бир абаңызды дем алдырып турган, көзүңүздү иштетип турган, угуп турган, бардыгын кулагыңыз сизди ким жараткан? Аллах жараткан, өзүңүздөн өзүңүз жаратылбадыңыз. Ошол жаратуучуңуз турат сизди карап. Сура бендем, сура. Бендем менден алакан жайып сураса, мен аны курук кайтаруудан уяламын деген. Биз адамдардан сурасак жаман көрөт, Кимден сурасак жаман көрөт. Бирок Аллах Тааладан сураган сайын Аллах берегиси келет экен да, сураган сайын менин бендем менен сурап атат деп сүйүнөт экен, кубанат экен. Ошондой улуу заттан сурашты үйрөнөт. Иншалла Аллах Таала баарыбызга тоофук берсин. Аллах Таала туура жолунан адаштырбасын. Аллах разы болсун. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Дуа кылып коюңузчу. Танга маал сапарга учуп жатам Орусияга. Рахмат, Аллах разы болсун дептир. Амин. Аллах Таала жолуңузду бир коркунучтардан, ар кандай кооптуу нерселерден аман эсен кылсын. Жолуңузду Аллах Таала шыдыр кылсын. Аллах Таала бардык жерде, кайсыл жерде болсоңуз дагы дайым өзү сизди колдоп жүрсүн. Деги эле бүткүл мусулмандарды Аллах Таала кыйынчылыктан куткарсын, жеңилдик берсин. Тилеген ой максаттарыңызга Аллах Таала жеткирсин. Иманда, ибадатта дайым Аллахка сүйүктүү бенделеринен болуп, тапкан ырыскыларыңызды Аллах Таала берекелүү кылган болсун. Кийинки суроо. Түшкө эркектер тынбай кирсе, эмненин белгиси болот дейт. Тынбай кирсе, аял киши жазып атабы же эркек киши билбейм. Ал түштөрдү сыйкыр, жинге көп байланышы деле болбошу мүмкүн. Жөнөкөй эле балким аял киши болсоңуз турмушка чыгышыңыз керектир. Балким
Себептери көптүр эми. Аны түштү биз жоруштук касиетине ээ эмеспиз. Бул дүйнөдө азыркы пайгамбарлар гана, мурунку пайгамбарлар гана түштөрдү жорый алган. Кийинки адамдардын түштөрү, түштү жоругандар китептер бар. Бирок алар дагы 100% туура ушундай деп айтуу кыйын. Бизге байланыштуу эң эле түштөрдүн бая санап өткөнүндөй, жин, сыйкыр менен ооруган адам түштөрүндө жылан, ит, мышык, өлгөн маркумдар, наристелерди көп көрүп баштайт. Ушул түштөр гана биз эмне экенини, ушул түштү гана бир жоруп, ошо сыйкыр, жиндин белгиси бар деп айта алабыз. Иншалла өзүңүз окутуп көрө бериңиз, иншалла текшерип алсаңыз, пайдадан сырткары эмес, пайда иншалла. Текшерип алсаңыз, балким сыйкыр, дуа, жин болушу дагы мүмкүн. Окутуп көрүп текшертиңиз. Азыр өзү канча жарым саат болуп калды? Жарым саат калды. Жарым сааттан кийин иншалла ушу диагноз коебуз. Сыйкыр, жин оорулар менен ооругандар үчүн текшертем дегендер, күмөн кылып шектенгендер ушул жерден баарына диагноз койдурса болот. Кийинки суроо: Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менин түшүмдө көбүнчө чаяндар, коңуздар, арлар, курттар кубалайт. Көбүнчө өзүмдүн денемде, башымда майда жөрмөлөгөн кара курттар көп кирет. Бул эмненин белгиси болушу мүмкүн дептир. Сиздеги бул белгилер, түшүңүздөгү бул белгилер дагы адамда кээде сыйкыр, жин, дуанын бар экенине бир белги болот. Сиз дагы сөзсүз текшертип алыңыз, окутуп көрүңүз. Анткени сиз айтып жаткан санаган түштөр дагы жин, сыйкырга байланышы бар түштөр. Ошон үчүн окутуп текшертип алыңыз иншалла. Ошондо бир жаңсыл болуп текшерилип, ошол жолго бир эгер болсо, сыйкыр, жин болсо дарыланып, ошол жолдорун үйрөтөбүз. Иншалла кутулуп кетесиз эгер сыйкыр, жин болсо. Анан окшош суроолор болсо, аларды окубай эле акыркы келген суроолорду окуп кете бериңиз. Кийинки түз эфирге чейинки суроолорду жазып кое берсеңиздер болот. Facebook'тагылар достор, сиздер комментарийге жазып кое бериңиздер, иншалла жазуу түрүндө дагы жооп бергенге аракет жасайбыз. Instagram'дагы бир туугандар, сиздер дагы суроолоруңуздарды личкага жазыңыздар. Комментарийде окуй албай калабыз, анткени өчүп кетет. WhatsApp номерге же Instagram'дын личкабызга, Instagram баракчабыздын атайын SMS бөлүмүнө жазып суроолорду калтырсаңыздар, ошол жерден жооп беребиз. Андыктан азыр 20 мүнөт убактыбыз калды суроо жоопко. Ушул 20 мүнөттүн ичинде кыска, нуска кылып жооп бергенге аракет кылабыз. Суроолорду чекеден окуп бере бериңиз. Биздин үйдөн оролгон жийип таап алдым. Эмне кылсам болот дейт. Аны сууга салып, дем салып, Фалак-Нас суроосун окуп, дем салыңыз дагы. Ээн талага же бир адамдар баспаган бир чекеракка таштап салыңыз. Фалак-Нас суроосуну дем салып коюңуз окуп. Өтүп кеткен кишиге Куран окуганга кандай жооп бере аласыз дейт. Сообу барат. Иншаллах, Аллах Тааланын улуу китеби ар бир тамгасына 10 сооп жазылат. Аны окусаңыз 10 сооп жазылат. Ар бир тамгага. Бисмиллахир-рахманир-рахим дедим, мисалы үчүн. 1 секунд, 2-3 секунд кетти. Мен 2-3 секундта канча соопко ээ болдум. Бисмиллахир-рахманир-рахим деген сөздүн ичинде канча тамга бар болгон болсо, ошонун ар бирине 10 сооп бар. Ошону өткөндөргө арнап койсоңуз, жакындарыңызга, момун мусулман бир туугандарыңызга арнап койсоңуз, Аллах Тааладан ошолордун акына деп койсоңуз, иншалла Аллах ниетиңизге жараша аларга да сооп жазат. Иншалла Аллах Тааланын мүлкү кең, анын сооп казынасы түгөнүп калбайт. Иншалла дуа кылып, Куран окуп атап койсоңуз, бул сообу барат иншалла. Эң жакшысы, эң негизгиси бир эле Куран окуп коюу эле эмес. Анын артынан барып тура турган сооптор. Жакын бир тууган ата-энебиз өтүп кеткен болсо, же жакын бир жакшы көргөн бир жакындарыбыз болгон болсо, ошонун акына деп жолду оңдотуп коюңуз. Же китеп
коюп коюңуз, мечитке Кур'ан коюп коюңуз, же бир суу ачып бериңиз, эл пайдалана турган кылып, же кыскасы жүрүп турган бир садака деп коет. Жүрүп турган садака кылып, ошонун сооптору иншалла ошол бир тууганым үчүн деп койсоңуз, иншалла сооптору барып турат. Анан перзент, салих перзент дагы хадистерде келгендей, дуа кылса, анын кылган жакшы амалдары ошо ата-энесине дагы барып турат экен, өткөн маркумдарга. Маркум ата-энесине. Иншалла дуаларды Аллах Таала кабыл кылат. Ар бир Кур'ан үчүн, ар бир кылган соопторубузду арнасак жакшы болот. Алар кабырда жатат. Алар эсеп китеп берип жатат. Аларга эң керектүү нерсе эмне? Ошол жакындарынын жакшы дуалары. Аллахтан эң жакшысы туугандар. Алар үчүн кечирим сураңыздар. Аллахым, ошол жакынымдын, бир тууганымдын, же атамдын, же апамдын, же тагамдын, же тайекемдин, же тайэжемдин дегеле өтүп кеткен жакын бир тууганыңыздын акына күнөөлөрүн кечир деп сураңыз. Мына ол эң жакшы дуа. Истигфар суроо. Анын күнөөлөрүн кечиришин сураштык. Аллах Таала ал пендесин ошо сиздин дуаңыз менен кечирип салган болсо, ал кандай бактылуу билесизби? Ал үчүн түбөлүк бейишке кирип кетиши мүмкүн да сиздин дуаңыз менен. Ал ошол нерсеге муктаж. Аллах Таала анын күнөөлөрүн кечирип салса, эмне болот десе, ал эң наристе сыяктуу таза болот. Ал бейишке кирет. Ошон үчүн күнөөлөрүн кечиришин сураңыздар эң биринчи. Ким болбосун, момун мусулман пенде үчүн, жакыныңыз үчүн Аллахым анын күнөөлөрүн кечир деп дуа кылыңыз. Аллахым, жалбарам, анын билип билбей кылган каталарын, инсандык кылып койгон күнөөлөрүн кечир деп чын жүрөктөн сураңыз. Мына эң абзел. Кур'ан окуш, жакшылык, сооптор, бардык алар жакшылыктар албетте барат. Бирок ага эң муктаж ошо күнөөлөрүн кечирип салыш. Ал өзү дагы ал жерде күнөөлөрүн кечиришини, кана эле ошо күнөөлөрүм болбогон эле деп эң муктаж болуп турган учуру, ага сиз күнөөлөрүн кечир деп сураңыз Аллах Тааладан. Кийинки суроо, саламатсызбы? Үйгө кайсы дуаны коюп койсо болот дейт. Саламатчылык, үйгө телефондон же ушундай аппараттардан Бакара сүрөсүн коюп койгонду сунуш кылат элем. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Бакара сүрөсү окулган үйдөн жин шайтан качат деген. Жин шайтан качат. Ал жерге береке түшөт. Ал жерде Алланын китеби окулган, Алланын сөздөрү окулган жерде береке болот. Периште болот. Жин шайтан ал жерден кетет. Ошону Бакара сүрөсүнө коюп койгонду эң биринчи сунуш кылам. Анткени Бакара сүрөсү эң берекелүү, эң чоң, узун сүрө. Бакара сүрөсүнүн фазилеттери өтө чоң. Бакара сүрөсүн коюп коюңуз. Мен коюп коюңуз деп атам, негизи окуш керек. Адам окушту үйрөнүш керек өзү. Бакара сүрөсүн окушту үйрөнүш керек. Кур'ан дегеле Алланын китебин окушту үйрөнүш керек, өзү окуш керек үйдө. Мына ошондо нур үстүнө нур болот. Эми такыр көзүңүз көрбөй, такыр жаттаганга мүмкүнчүлүк болбой, же памятиңиз өтө өчүп кеткен, ушундай болгон болсоңуз, анда жок дегенде ошо аппараттардан пайдаланып Бакара сүрөсүн коюп койгонуңуз сунуш кылам иншалла. Ассаламу алейкум. Үйгө топурак чачып кеткен болсо эмне болот дейт. Топуракка дагы бакшы көз ачыктар сыйкырлайт. Мүрзөнүн топурагын жасайт көбүнчө. Аны жууп салып, ошо мүмкүн болсо дем салынган суу менен жууп салыш керек. Сууга 5 литр сууну алыңыз. Эгерде ошо фундаментиңизге же ошо дарбазаңызга төгүлгөн болсо, жууп салыңыз дем салынган суу менен. Үйүңүздө болсо деле ошо дем салынган суу менен полный бардык үйлөрдүн четтерин ачып чыгыңыз. Же ошол айрыкча турпак себилген жерине. Турпакты алып, Фалак Нас сүрөлөрүн окуп таштап салыңыз. Ошондо Аллахтын каалоосу менен анын
окулган сыйкырлар жоголуп зыяны кетет иншалла. Намазды 5 минутта эрте окуп алса эмне болот? Эми бул намаз убактары биздеги жазылган булар секунд, минутуна чейин анык болбошу мүмкүн бул намаз убактарычы. Балким 5-10 мүнөт ары бери болупчу. Бирок бул насат медиадагы намаз убактылары бул мен ойлойм эң так айтылган убактары. Бул убактан убагында окуш керек. Ошол жерде жазылган убакыт боюнча окуш керек. 5-10 мүнөт эртерээк окуп алам же болбосо ишим менен шашылып атам деп убакыты кирбесе, убакыт фарз нерсе, убакыт. Ошон үчүн убагында окуңуз. Иншалла ар бир намазды убагында окуштук. Убакыт фарз. Эми убакыт фарз дегенибиз, мисалы үчүн пешин 1:30 окулуп атат. Ровно ушул дал ушул 1:30 окуштук бул убакыты деген эмес. Бул убакыты кирди деген сөз. Убакыты асырга чейин. Бирок асырга чейин такап, асыр болоюн дегенде асырга 5-10 мүнөт калганда окубаш керек. Ага чейин окуп алыш керек. Мисалы үчүн 2-3 саат аралыгында болсо, 2 саат, 3 саат экөөнүн убагы, пешиндин убагы болот. Ошол аралыкта окуш керек. Асырга такап барбастан. Ошон үчүн ар бир намаз убагында фарз. Эртерээк окуп аламын деген нерсени кылбай эле убагында окуш керек иншалла. Саламатсызбы? Мен көзүмө кара адам сөлөкөтү болуп баламдын бөлмөсүнө көрүндү. Эмнеге көрүнөт? Жооп берип коюңузчу дейт. Ва алейкум ассалам. Адамдын көзүнө биз тажрыйбадан келип чыгып айтчу болсом, адамдын көзүнө жин көрүнүп калат. Качан адамдын өзүндө жин болсо. Кээде жин болбосо дагы адамга коркунучтуу болуп бир иллюзия болуппу, же болбосо бир элес болуп, же призрак көрүнүшү дагы мүмкүн. Бирок көпчүлүк адамдын ичинде жин болсо, анан көрүп баштайт жинди. Жинди көп көрөт. Жин болсо ичинде. Сиз дагы балким Аллах сактасын негизгиси. Жин болсо адам көрүп баштайт. Адам жин көрүнүп баштайт. Дайым эле көрө албайт, ошондой коркуп сезим болуп, кээде ушундай көрүнүп, балким коркконго кош көрүнөт дегендей, коркоо берсеңиз дагы бир нерселер иллюзия болуп, сезимиңизде бир психологияңыз жактан бир көрүнүп, коркунучтуу болуп жаткан болушу дагы мүмкүн. Ал жагы да бар. Бирок жин бар адам дагы көрүп баштайт жинди. Көрүп калат. Ошон үчүн адам ушундай нерселерди ачык көрүп, корко берсе, жиндерди көп көрө турган болсо, келбеттерди ошондой коркунуч нерсе көрө берсе, сөзсүз окутуш керек. Азыр окутуп өзүңүзгө диагноз койдуруп алыңыз. Биздин үйдө чоң ата энебиздин сүрөттөрү илинип турат. Ошол бөлмөгө намаз окуса болобу деген сурап. Ва алейкум ассалам. Урматтуу мусулман бир тууган, жакшы көргөн атаңыз же чоң атаңыз, чоң энеңиздин сүрөтүнү илип албаңыз. Канчалык жакшы көрсөңүз дагы, канчалык аны урмат кылсаңыз дагы дуалга илип албаңыз адамдын сүрөтүн. Деги эле адамдын эле эмес, жандуу нерселердин сүрөтүнү илип алуудан биз шариятыбызда кайтарылган. Ал үйгө периште да кирбей калышы мүмкүн. Ошон үчүн алыңыз, илбеңиз. Ал жерде намаз окуш жөнүндө айтпай атам, мен илбеш жөнүндө айтып атам. Илбеңиз. Урматтуу мусулман бир туугандар, кайсы бириңиздердин үйүңүздөрдө жакын бир туугандарыңыздын, атаңыз, чоң энеңиз, ким эле өткөн жакшы жакындарыңыздын сүрөттөрү болсо, баарын алып коюңуздар, илип койбоңуздар. Анткени ал үйгө периштелер кирбейт деген риваяттар бар. Ошондуктан сүрөт бул эң чызыш, сызуу, тартуу, адамдын тартуу же жандуу бир нерсени тартуу шариятыбызда катуу тыйылган, тыюу салынган арам амалдар. Тартуу, аны илүү арам. Аны илбеңиз.
Намаз окуса болот. Негизи намаз окуш бул жер таза болсо болду. Окула берет. Жер таза болсо болду. Окуган жериңиз таза болсо болду. Кайсы жерде окусаңыз дагы окула берет. Сүрөт илине башка болуп окула берет. Бирок ошо сүрөт илиштигиңиз арам. Аны алып коюңуз. Боюнда болбой турган кылып да окутуп коюшабы бакшылар? Кантип жандырат? Мисалы күлүчкө окутуп койгон болсо дейт. Ооба. Сыйкырчы, көз ачык бакшылар Аллах Таала аларды өзү коргулсун. Аябай ушундай жамандыктар менен дагы адамдарга зыян берет. Алланын каалоосу менен, ошо сыйкыр илими менен, өзүнүн илимдери менен, жин шайтандарды ортомчу кылып, жардамчы кылып, адамды боюнан бүтүрбөө же балалуу болтурбоо үчүн дагы алардын ушундай кылмыштары бар. Сыйкыр кара дуба окулат адамга ошо балалуу болбош үчүн. Эгерде боюнда болбой жатат, балалуу болбой жатабыз деген үй бүлөлөр дагы сөзсүз түрдө окутсун. Бул Куран менен дагы дарыланууну жолго койсун. Текшертип алсын. Бизде ушундай барбаган жери калбайт. Доктурдан доктурга барат, көз ачыгы, бакшысы калбайт, бара берет, эрди катын жетелешип алып. Ойлош керек, кимге барып атам депчи. Көз ачыгы деле, бакшысына деле бара берет, наоборот, көз ачыкка барып зыян арттырып алат. Куранга кайрылсын биринчи, Куранга окутсын, дем салсын. Эгер сыйкыр жин болсо, дуа болсо, сөзсүз билинет, бир окуганда эле билинет. Кызык жери тилекке каршы бардык жерде калбай, акырында молдого келет да. Акырында ушу Куранга кайрылат. Айла жоктон кайрылат. Бу кандай нерсе? Биринчи кайрылыш керек Куранга. Алланын китебине биринчи кайрылыш керек. Айла жоктон келет да. Айла жок. Бери көрөйүнчү бир ушуну дагы. Ушу молдону дагы көрөйүнчү бир Куран окутуп. Деп эскичилик деп коет. Бул кандай урматсыздык Куранга? Улуу жаратуучуңузга ушунчалык ишенбейсизби? Ушунчалык Куранга урматсыз мамиле кыласызбы? Куранга кайрылыңыз биринчи. Куранда Аллах Таала "Стагфирулlah ва нуназзилу минал Кур'ани ма хуа шифа" деди. Биз Куранды момундар үчүн шифа кылып түшүрдүк деди. Сыйкыр жин болбосо деле шифа бул Куран. Ишенип коюңуз. Муну кепилдик, муну гарантия. Алланын китеби шифа экенине гарантия. Муну аят гарантия. Аллах Таала өзү айтып жатат. Биз момундар үчүн Куранды шифа кылып түшүрдүк деп атат. Ошон үчүн балалуу болбой жаткан бир тууганым, биринчи Куранга кайрылыңыз, окутуп көрүңүз, текшертиңиз, сыйкыр жин болсо дарыланыңыз. Ошо молдонун туура окуган молдо менен, көрсөткөн жол менен, тапшырмаларды берет, аларды аткаруу менен. Иншаллах, дуаны дагы сөзсүз кылыңыз, унутпаңыз. Дуа кылыңыз иншаллах. Ассаламу алейкум устазым. Жума күнү нике окулса канчалык пайдасы бар дейт. Ва алейкум ассалам. Пайдасы башка күндөргө караганда иншалла бар. Жума күнү бул берекелүү убакыт. Жума бул күндөрдүн эң жакшысы, эң берекелүүсү. Ушуну ниет кылып, жума күнү нике окутсаңыз, албетте ниетиңизге жараша болот иншалла. Ар бир амалдар ниетке жараша деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Жума күнү туш келип калган болсо, анан сөзсүз жума күнү окутам дебестен, бардык убакытта окутсаңыз болот никени. Бир гана аял, үйлөнө турган аял иддада болбош керек. Баягы ажырашкандан кийин идда убагын билесиздер, 3 ай, 3 айыз. Ошондон идда убагы ошол. Ажырашкандан кийин ошончо убакыт күтүш керек сөзсүз. Андан иддадан чыккандан кийин нике окутса болот.
дагы ошол жерде тыюу салынат, ошол аялга анда дагы. Ал эркекке тыюу салынбайт, башка аялга. Ошо именно ошо иддадагы аялга тыюу салынат. Ал иддасынын чыгышын күтүш керек. Анан дагы кайсы учурларда нике болбойт. 5-аялга үйлөнсө нике өтпөйт дегендей. Калган учурларда нике боло берет окутса. Эми жума күнү болсо, туш келип калган болсо, береке иншалла, жума күнү берекелүү убакыт деп ниет кылсаңыз иншалла болот. Жума күнү берекелүү болсун деп никебиз деп. Кийинки суроо: исламда кыз жигит болуп сүйлөшкөн барбы же жокпу дейт. Кыз жигит болуп сүйлөшүү деген маселе. Кыз жигит болуп сүйлөшүү эми бул жерде суроодон максат кылып айта турган болсок, сиз ошо бүгүнкү күндөгү жакылдар, динден алыс адамдардын сүйлөшүп жүрүүлөрүн айтып атасыз. Бул туура эмес албетте. Кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүү бул арам. Бул зына. Кыз жигит болуп сүйлөшүп көрөлү 1-2 жыл, бири-бирибизди түшүнүшөлү, бири-бирибизди билишели, анан үй бүлө курабыз дештик. Бул эң чоң ката. Сиздин мына кыска акылыңыз менен өлчөп жаткан нерселериңиз. 5-10 жыл сүйлөшүп жүргөндөр бар экен, таң калыштуу. 5-10 жыл зына кылып жүргөн. Эми зына десе сөзсүз төшөктө жатып алып зына кылуу эмес, сиз менен ал менен жыртаңдашып, күлүшүп, бири-бириңиздерге эрди катындай болуп айтышкан сөздөрүңүз, жакшы сөздөрүңүз, сүйөм, күйөм, колун кармап көрүшүштөрүңүз, булардын бардыгы арам бир туугандар, жаштар, урматтуу үй бүлө курамын, бири-бирибизди билип алалы деп жүргөн урматтуу кыз жигиттер. Бул иштерди токтотуңуздар. Кыз жигит болуп жүрүштүк арам. Категорически арам. Бул ишти токтотуш керек. Никелерде турган кызыңызга, үйлөнө турган кызыңызга, же турмушка чыга турган жигитиңизге шариятыбыз 3 жолу гана сүйлөшкөнгө уруксат берет. Эми билип алыш керек да, аларды бири-бирибизге ылайыкпызбы, балким кийин бири-бирибизге жакпай калсакчы деп жүрүшөт да. Кантип билесиз? Ал менен жашабасаңыз кантип билесиз? Ойлонуп көрсөңүздөр, мындай жөн эле бардык адам түшүнө турган бир суроо айтам. Кыз жигит бири-бирине жаман жагын көрсөтөбү? Көрсөтпөйт да. Качан ал менен жашаса, анан билинет ким экени, кандай экени. Ал эч качан жаман жагын айтпайт. Дайым периштедей болуп сүйлөшөт. Кыз периштедей, бир эң бир дүйнөдө андай кыз жоктой бир сүйлөшөт. А жигит дагы ошондой сүйлөшөт. Эң жакшы сөздөрүн таап айтат. Ушу текшерүүгө ушул. Ушул силердин жашооңуздардагы үй бүлөңүздөрдөн биринчи ушинтип билип алалы деп атасыздар. Бул жасалмалык го, бул жасалма го бул. Экөө тең, наоборот, алдамчылык го. Жаман жагын айтпайт, ол жакшы жагын сизге көрсөтөт. Жакшы сөздөрүн айтат, жакшы жаман кылыктарын билдирбейт. Ошол бири-бириңиздерди билип алышыңыздар. Бул жалганчылык, наоборот, билбей эле үйлөнүп жашаш керек. Билбей эле жөн эле мындай салихпы, салиха, имандуубу, көчөгө чыгып кетпегенби, же моюн суна турган ушундай бир аялбы, же болбосо ата-энеси жакшы тарбиялаган кызбы, сүрүштүрөсүз ал жактарын албетте. Мен баары көчөдөгү кызды алып келиңиз деген демекчи эмесмин. Сүрүштүрөсүз албетте. Ошон үчүн шарият 3 жолу сүйлөшкөнгө уруксат берди. Көрөсүз, жаксы аласыз. Бирок айлап, жылдап, жада калса апталап дагы сүйлөшүп жүрүштүгүңүз арам. Бул үй бүлөңүздөрдү куруп, мейли ушунчалык бири-бириңиздерге жактыңыздар, ушунчалык
бири-бириңерге ылайык болдуңуздар, үй бүлө курдуңуздар дейли. Бирок Аллах Таала муну арам болуп, арам жол менен зына кылып сүйлөшүп жүргөнүңүздөр үчүн Аллах Таала бул үй бүлөдөн берекени алып коет. Балалуу болбой калышыңыздар да мүмкүн. Эмнеге Аллах Таала тыюу кылган нерселерди, тыюу салган нерселерди ойлонбостон нафсиңизге эричип кыла бердиңиз, Аллах Таала эми сизге дагы бере берсинби? Сиз Аллах Тааланын буйруктарын бир чөпкө да арзытпасаңыз, чөп кыпынчалык Аллах Тааланын буйруктарына амал кылбасаңыз дагы Аллах Таала дагы бере берсе, кандай инсандык бир мамиледен айтып атам да. Мисалы үчүн бирөөгө айтканды кылбасаңыз, бирөөгө такыр бир мамиле кылбасаңыз, андан бир жакшылык сурай берсеңиз. Ошон үчүн Аллах Таала буйруган амалдарга бекем бололу, Аллахтан сурасак берет. Иншаллах, зынадан өтө алыс болуңуздар. Бүгүнкү күндө аябай өкүнүчтүү. Зынанын эшиктери өтө кенен ачылган заман. Өтө тыйылыш керек, сактануу керек. Үйлөнүш керек жигиттер. Батыраак үйлөнүш керек. Эгер үйлөнүү шартыңыз болуп жатса, үйлөнгөнгө эми шартыңыз дегенде ол сөз үй алып, машина алып, кенен бир иштеп деген бул шартка кирбейт. Жакшы бир ыймандуусузбу? Нике, талак деген маселелерди түшүнөсүзбү? Аны аялды алуудан максат ага кыяматта жооп бериш аманат экенин түшүндүңүзбү? Болду, үйлөнө бериңиз. Аллах Таала калганын берекелүү кылып коет. Көрүп жатабыз, бар үйлөрдү даярдап, бардык нерсени бутка туруп алайын дешет го, бутка туруп алып үйлөнгөндөрдү. Үйлөнгөндүн эртесине ажырашып кеткендер көп. Сүйүшүп, күйүшүп жүрүп үйлөнгөндөр кайра көп ажырашат экен. Мына статистикага маалыматтарга караганда. Мен бир жерде окудум. Бир 70-80% ажырашкандар көбүнчө башта ошо кыз жигит болуп, сүйүшүп, күйүшүп жүргөндөр экен. Эмнеге алар тез ажырашат, билесиздерби? Баштагы жакшылык, баштагы жакшы сөздөр, баштагы жакшы мамилелер, баштагы ширин сөздөр ал жерде болбойт да. Дайым боло бербейт да үй бүлөдө. Ар кандай түшүктөр, проблемалар, кыйынчылыктарга туш болот үй бүлө. Анан баштагы нерселер кана дейт. Жөн эле мен алдап жүргөн экенсиң дейт да, тез эле ажырашып кете берет ошентип. Ошон үчүн динибизге кайталы, исламыбызга кайталы. Аллах Таала бизге эмне буйруган болсо, алдан анда эч кандай жамандык жок, кыпынчалык жамандык жок. Аллах Таала бизге эмне буйруган болсо, ада бардыгында жакшылык бар, бардыгында береке бар. Сиздин акылыңызга туура келбесе дагы, сиздин нафсиңизге, сизге жакпаса дагы, Аллах буйруган иште сөзсүз жакшылык бар. Сиздин нафсиңизге жакпаса дагы, сизге жакпаса дагы, акылыңызга туура келбесе дагы, Аллах кайтарган иште сөзсүз жамандык бар. Билип коюңуздар ушул эрежени. Сөзсүз жамандык бар. Аллах Таала эмнеден кайтарган болсо, анда сөзсүз жамандык бар. Аллах Таала эмнеге буйруган болсо, эмнени адал кылган болсо, ада жакшылыктар толтура, ада береке бар. Иншаллах, бүгүнкү түз эфирибиздин биринчи бөлүмү аягына жетти. Анда эмесе Аллах Тааланын улуу китебинен сиздерге дем салып беребиз. Экинчи саатыбыз убагы келди. Урматтуу достор, урматтуу мусулман бир туугандар, Facebook жана Instagram баракчабыздагы бизди көрүүчүлөр, биздеге катталгандар, бул түз эфирди бөлүшүп коюңуздар мүмкүн болушунча. Азыр түз эфирде күткөндөр бар, канчалаган алыстагы келе албай жаткандар бар. Ушул жерден өздөрүнө дем салдырып, бир пайда алып калсын. Иншалла, сизге дагы анын сообу жетет. Иншалла, бөлүшүп койсоңуз. Бул дем салууда эң эле биринчи шарты билесиздер, ихлас. Бизди күн дайым күзөткөндөр жана жаңы күзөтүп жаткандар болсо эскертип коеюн, ихлас болуш керек. Бул муну угуп жатканда, Аллахтын китебин угуп жатканда, башка нерселерге ойду бөлбөш керек.
мүмкүн болушунча ойду чачыратпаш керек. Болгон ойдун, болгон жан дүйнөңүздөр менен угуп туруңуздар. Анткени Аллахтын сөзү окулуп жатат. Кайсы оору менен ооруган болсоңуз дагы ниет кылып, көздү жумуп, ихлас менен угуп туруңуздар. Көздү жумуу бул эң негизги шарттарынан. Анткени көз ачык болсо, оюңуз башка жака чачырайт. Жаныңызда балдарыңыз жүргөн болсо, балдарга оюңуз кетип, дуалды карап, же телевизорду карап, ойлор чачырашы мүмкүн. Ошон үчүн көздү жумуп, кунт коюп, ихлас менен угуп турабыз. Alhamdulillah. Bölüşüp koyduğunuzlarбы? Anda emесе başlayбыз. Көздү жумуп алабыз, кунт коюп, ихлас менен, жан дүйнөбүз менен берилип угуп турабыз. A'udhu billahi s-sami'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة
إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطف فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصالحات
فالصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطف فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو هم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطف فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
O bul denelerdeki bekinip yaşınıp жатқан erkek жана urgaçı zalim jinler, Allah'tın düşmanları, göz açık bakşının malayları, sıyqırçının kuldары, Allah'tan korkup Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ga itaat kılıp, bul buzgunçuluk işinlerden kaytıp, bul denelerden daroo çıkıp ketkile. O bul denelerdeki bekingen, yaşıngan erkek jana urgaçı zalim jinler, Allah'tan korkula, zulümden kaytkıla. Allah Taala sizlerdi zulüm üçün jaratkan emes. Allah Taala sizlerdi göz açık bakşı, sıyqırçılardın aram buyrukların, aram işlerine şerik boluşuңar üçün jarattı bele. Allah Taala insan jana jinderdi bir-birine zulüm berüler üçün jaratkan emes. Allah Taala insan jana jinderdi жалгыз özüne ibadat üçün jaratkan. Allah'tan korkula, zulümden kaytkıla, bul denelerden daroo çıkıp ketkile. Allah Taala'nın kitabı hak. Hakikat geldi, hak geldi, jalgan jok bolot. Hakikat gelgende sıyqır jok bolot. Allah'tan ulu kitabı, Allah'tan ulu sözleri gelgende, hak gelgende jalgan jok bolot, sıyqır jok bolot. Eç kaçan sıyqırçı eç kaçan iyilik tapbayt. Sıyqırçı eç kaçan jеңишке жетпейт. Allah Taala albatta sıyqırçının sıyqırın jok kılat. Albatta Allah sıyqırçının sıyqırın tekke ketiret. Bismillah la havle ve la kuvvete illa billah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطف فأتبعه شهاب ثاقب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة الساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة
وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Allah Taalaga çeksiz alkışlar, maqtoolor bolsun. Allah'ım, o jaratkan Allah özüňe maqtoollar aytabız. Allah'ım, günölerimizni keçirişiňdi suraýbız. Allah'ım, bul bendeleriňe şifa berekör. Allah'ım, Kur'an ayetlerin yüreklerine nur kıl. İmanlarına güç kubat kıl. Allah'ım, günölerin keçe tövbeleri kabul kıl. İşlerine iyilik, ömürlerine bereke ber. O jaratkan Allah dünya jana ahirette jakşı nematlaryny bizge nasip kıl. O jaratkan Allah bul keçede senden suranabız, senden jalanyp jalbaryp suraýbız. Allah'ım özüň bize hidayet tawfik ber. Allah'ım imanda, ibadatta, İslamda bizi bekem kıl. Allah'ım dünya jana ahirette jakşı nematlaryny, jakşylyklarını gana nasip kıl. Dünya jana ahirettin işlerini işleribizde özüň oňdop ber. O jaratkan Allah alyskı bir tuğanlarımızga bizde uğup jatkan Kur'an ayatların ihlas menen senden ümit kılıp uqqan bendelerine şifa kıl. Allah'ım sykır jana anın türlerini Kur'an ayatları men ketirip şifa ber. Allah'ım işlerine iyilik, ömürlerine bereke ber. Üýbülölük yaşoolaryna, turmuşlaryna baktylуулuk ber. Allah'ım senden emne surasak bardygyny ber Allah'ım. Ya Rabbil Alamin suraganlarybızdan abzelere kılıp ver Allah'ım. Ya Rabbil Alamin özün bizde Firdavs beşini nasip kıl. Allah'ım dozoğundan alız kıl, beşinden nasip kıl. Allah'ım bul bendeleriňe göz açık, bakşı, sykyrçy köre albaslar tarapyndan jasalgan, arkanda yaram jollar menen jasalgan, jedirilgen, içirilgen, kömülgen, çaçylgan, tüýülgen, katylgan, jana başka
ар түрлүү максаттар менен, арам максаттар менен жасалган, өлүм үчүн жасалган, үй бүлөлөрдү бузуш үчүн жасалган, ден соолугунан ажыратыш үчүн жасалган ар кандай сыйкырдын түрлөрүн Кур'ан аяттары менен жок кыл. Аллахым, Кур'ан шифа кылгансың. Аллахым, өзүң улуу китебиңде айткансың, албетте муумундар үчүн Кур'анды шифа кылып түшүрдүк дегенсиң. Аллахым, бул сөзүңө биз ишендик. Албетте сен эң чын сүйлөгөн Rabbimizsin. Allah'ım senin yolun tuğra. Allah'ım ya Rabbil Alemin özün şifa ber. Allah'ım bul bendelerine şifa ber. Allah'ım töşükte jatkan bir tuğanlarımızga şifa ber. Allah'ım oğrularına şifa ber. Allah'ım dartlarına şifa ber. Allah'ım kıyınçılıkların jеңилдет, tüşüklerin jеңилдет. Allah'ım özüňe gana jalbarabız. Allah'ım biz alsız günökör bendeleriňe günölerimizni keçirip, özüň bizde kolda, özüň bizge kuwat ber. Jin şaytandardın jamandygyndan özüň bizge korgoo ber. Allah'ım özüňdün korgoğuna kaçabız. Ya Rabbil Alemin, Ya Rabbil Alemin jin şaytandyn jamandygyndan sakta, asman jana jerden bolgan balay kırsıklarından sakta. Ya Rabbil Alemin, gözü açıktın, gözü bardın nazarından, bakşı sıyıkırçının jamandygyndan özüň saktay gör. Allah'ım ya Rabbil Alemin, ya Rabbil Alemin. Allah'ım dualarımızı kabul kıl. Elbette sen dualardı kabul kılıcı, uğucu, bilici, görüp durucu Rabbi bizsin. Allah'ım ya Rabbil Alemin. Allah'ım özüňe gana tayanabız. Allah'ım özüňe gana sığınıp senden gana jardam soraybız. Allah'ım bul bendelerine şifa ber. Şifa ber ya Rabbil Alemin. Allah'ım şifa ber. Ya Rabbil Alemin, tilegen oy maksatlarımızın işke aşır, işlerine iyilik, ömürlerine bereke ber. Üy bölölük yaşao maksatlarına özün iyilik ber ya Rabbil Alemin. Baktululuk ber. Allahümme Rabban nas. Adhibil bas ve şifan şafi. La şifan illa şifauke şifan la yugadir sakama. Taqabbal minna inneke entes semiyel alim. Rahmetike. Allah Teala barыңızlarga şifa bersin. Bizde Facebook'ta gözötkөн bir tuğanlarımızga bir tilekке karşı mikrofon табылбай калды. Ошол үчүн жакыныраак кылып сүйлөгөнгө аракет кылып атам. Азыр мына жерде Facebook'ta саламатсызбы? Мен сиздерге көрүнүп кеткен, бирок кайра эле оор жүк басып уйкум жок, эч нерсеге көңүлүм келбей жүрөм. Света деген эжеге жазыптыр. Эжеке, сиз келип дагы бир текшертип көрүңүз. Балким сиздики толук бүтө элек. Шайырбек деген көрүүчүбүз, таксыр адрести жазып коюңузчу, эртең барсак болобу дейт. Болот. Биздин дарегибиз Бишкек шаары Горький Панфилов кесишинде. Горький 164-жер үй. Болжол менен Вефа Центр деп издеп келсеңиз болот. Иншаллах, бул баракчабызды башка группаларга да бөлүшүп коебуз. Өзүбүз дагы азыр телефон жетишпеген үчүн бөлүшө албадык. Иншаллах, бүгүнкү түзөфүрүбүз буйруса аягына чыкты. Азыр окуганда кандай белгилер болгон болсо, азыр окуп жатканда, азыр дем салынып жатканда кандай реакция болду? Денеңиз ысыдыбы, же чыйрыктыңызбы, башыңыз ооруп чыктыбы, кускуңуз келдиби, деги эле көзүңүздөн жаш актыбы, же кеп эсинедиңизби, кайсы бири эмне болгон болсо, баарын калтырбай биздин личкага, инстаграмдагылар, инстаграм баракчабыздагы атайын SMS бөлүмүнө жазып коюңуздар бизге. Ошол жерден сөзсүз жооп беребиз инстаграмдан. Анан комментарийге жазганды токтотуп койсоңуздар болот. Анткени бул рукуя бөлүмү, суроо жооп бөлүмүнөн турган түз эфирибиз аягына чыкты, сакталып калат, комментарийлер өчүп кетет. Ошон үчүн суроолоруңуздарды жеке SMS бөлүмүнө жазыңыздар. Facebook'та досторубузга дагы комментарийге жазып койсоңуздар, иншаллах жооп бергенге аракет кылабыз. Биздин WhatsApp номерлерибизди дагы, адресибизди дагы ушу комментарийге да жазып коебуз Facebook'тагылар үчүн. Аллах Таала барыңыздарга шифа берсин. Аллах Таалам оору бале кырсыктардан алыс кылсын. Барыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Аллах Таала баарыбыздан ыраазы болгон болсун. Бүгүнкү түз эфирибизди пайдалуу кылсын.
Анан сиздерден сураныч, каналга, биздин баракчабызга сөзсүз катталганды унутпаңыздар. Instagram жана Facebook'тагы достор, ал жерде сөзсүз басып койсоңуздар, катталып койсоңуздар, сиздерге дайым биздин жаңылыктар, биздеги болуп жаткан учурлар, дааваттар, насааттар деги эле бизде эмне жакшылык болсо баарын бөлүшүп турабыз. Андыктан ал жердеги чыгарган постторубузга, чыгарган макалаларыбызга өзүңүздөрдүн пикириңиздерди жазып, оюңуздарды жазып, суроолоруңуздарды жазып, өзүңүздөрдүн реакцияларыңызды билдирип, жакса жактыны басып, албетте каталарыбыз болсо дагы эскертип туруңуздар. Жана дайым бизди күзөтүп туруңуздар. Албетте биз сиздерге жакшылыктарды гана бөлүшүп турабыз. Анда эмесе кийинки түз эфирлерде дагы жолугушканча сак, аман, эсен туруңуздар. Иншаллах баарыңыздарды Аллах Таалага аманат калдырам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.